Бүгүн бейнет төрүбүздө Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри Жомарт Оторбаев, Жомарт мырза бизге өзүн алып жүрүүсү, маданияттуулугу узатылган суроону кунт коюп угуп, анан гана маанилүү жооп бергени менен өзгөчө таасир калтырды. Жомарт Каипович Оторбаев 1955 жылы 18 августа Фрунзе шаарында төрөлгөн. 1978 жылы Ленинград мамлекеттик университетинен физик адистигине ээ болуп, андан соң 1981 жылы СССРдин Илимдер академиясынын физика институтунун аспирантурасын аяктап, бүгүнкү күнү 230-дан ашуун илимий иштердин автору. Ошол убакта физик, математиктер, химиктер аябай өзүндөй өнчө бир привилегированный класс болчу. Жакшы физика, математика, химия билгендерди өнчө бир интернат түзүп, ошолгоро тартып, Новосибирск, Москва, Ленинградка интернатка жиберип, анан кийин ошондо да престиждүү вуздар болду: Москва, Новосибирск, Ленинградка. Ошол мисалы ошол физика, математика, химия факультеттерди бүткөндөрү жакшы менен жакшы баа оценкалар менен аларга квартира берчү, айлыктарды берчү, чет мамлекетке жиберчү. Ошол убакта чет мамлекетке барганга мүмкүнчүлүктөр аз элдики, аз эле болчу. Ошол физика, математиктерге берчү. Ошон үчүн аябай мындай престиждүү жумуш болду. Мен ошо англис тилин үйрөнгөндөн чет мамлекетке баргам, дүйнөнү көрдүм, акылдуу коллегалар менен акылдашып, чогуу иштеп жүрдүк. Ошол өзүчө бир привилегированный класс болчу. Бирок Совет Союзу баягы распад болгондон кийин уже баягы финансирование болбой калды. Ошондо мен чет мамлекетке иштегенге чакырылып баргам. Голландияда 90 жылдын башында Голландияга барып, ошол жерде 3 жыл иштеп, анан кийин ошондо мага бир чечимдүү убак келди: же мен физик калып чет мамлекетте жашашым керек, же өзүм жерим элиме барып барганда анан башка бирдемени кылышым керек болчу. Физик болбосом да мен өзүмдүн ата мекенимге барып дагы бирдемени жасайм деп, ошондо мен бизнеске аралаштым, ошондо саясатка да аралаштым, анан кийин ошо 2011 жылы Атамекен фракциясынын квотасы менен экономика жана инвестиция боюнча вице-премьер болуп дайындалган. Ал эми үстүбүздөгү жылдын сентябрь айынан тартып ушул эле фракциянын сунушу боюнча өлкөнүн биринчи вице-премьерлигине аттанган. Саясатка аралашуубуз боюнча мени чукан себептер болуп калды. Вот ошол 99 жылы мен жөн эле бизнесте жүргөн адам болчумун. Анан кийин ошондо мен өлкөн партияны Медет Чотанович уже идея менен чыкты. Ошол партия менен симпатия менен биз симпатия менен жүргөн адамдар келишти. Зандин Курманов менен мени чакырып, сен да кошулуп кой деп сунуштап койду. Макулдук берген. 99 жылы партияны лидер катары шайлап коюшту. Бир жылда болбой биздин партияга биз уже катышып парламентке киргенбиз. Ошондо биз 6 орун алдык. Бир орун алдык биз, бир орун баягы депутат катары алдык. Мен болсом өзүм парламентке барбай өзүмдү орунду Казанидин Курмановго берген. Ошол менен өлкөн партия 2000 жылы биринчи жолу ошо парламентский партия болуп калды. Анан ошол партиянын лидери мен 2006 жылга чейин болдум, 7 жыл практически. Мен баягы тет мамлекетке кеткенден кийин мен өзүм лидерликти драматург Медет Чоканычке тапшырдым. Өкмөттүн иши эффективдүү болуш үчүн чоң эксперимент жасашканын билдирди Жомарт мырза. Жыйынтыгы иш жылы таарлык экенин белгилеп өттү. Биз быйыл чоң мындай эксперимент жасадык. Мурунку каржы полициянын баарын кыскартып, жаңы каржы полиция конкурс жарыяландык. Жаңы принциптерди киргиздик. Эл аралык деңгээлде бул деген өзгөртүү: тестирование, медикалык, психологическое, физическое, анан подготовканын баарын текшерип, компьютерное тестирование болду.
ешкандай мындай человеческий факторды исключать эттик. И кийин уже собеседование катыштым өткөндө. Ар бир орунга 10дон көп талапкер катышты. Ошол жаңы кызматкерлерди тандадык. Ошон үчүн бизди парламент канча убакыттан бери сандады. Туура эмес, эмне үчүн деп взятка алды. Азыр эчтеке тапкан жок. Эчтеке биз таза ачык жолу менен ошол талапкерлерди тандады. Ошол биз эмнени көрсөтүп атабыз? Эгер таланттуу адамдар болсо, биз ошол принциптерди кайра башка мамлекеттик органдарга мындай тажрыйба катарып келишибиз керек. Алдыга койгон зор пландардын эң приоритеттүүсү коррупцияны жоюу. Бул жаатта албетте иштер жүрүүдө, дейт Жомарт Оторбаев. Президент баш болуп коррупцияны көрөшүп атат мамлекеттик органдар. Ошол фундамент биз түзүп атабыз деп мен терең оюмда. Ошол жакшы экономика куруш үчүн фундаментибиз уже куруп баштадык. Уже курдук. Мына силер өзүңөр да карасаңар, мына Бишкек шаарында мындай пробкалар эч качан жок болчу. Туурабы? Ушул баарына көрүнүптү. Туурабы? Бул деген бир эмнесин показатели? Бул деген экономиканын показатели. Туурабы? Ички дүйнө продукция өспөсө да быйыл элдин чөнтөктөрдө акчалар бар. Ошол Дордой, Кара Суу, Мадина базарынын тоода көлөмү 8-10 миллиард доллар. Элибиз аябай соодакер эл болуп калды. Мурдан Совет Союзунан баштанып да. Ошондо базарга барса бир да кыргыз базарда отурчу эмес. Бир да кыргыз отурчу. Азыр болсо биздин Кыргызстанды албайбыз. Россиянын, Казакстандын, Таджикстандын базарынын баары кыргыздар отурат. Жөн эле отурбайт. Бул деген аябай соода кылыш үчүн студенттер чет мамлекеттер Оксфорд, Гарвард, Кембриджде окуп ошол жерден билим алат. Кантип товар же услугалар сатыш керек, ошону үйрөтүп атат. Биздин жарандар болсо ушул Кембридж, Оксфорд, Гарвардды бүтпөй эң таланттуу, эң жакшы соодакер болуп калышты. Биздин элибиз аябай таланттуу, эмгекчил, ойлонуп атат дайым эле эмне кандай иш кылайын деп. Ошол биздин фундаментибиз бар. Азыр билим эле берсе ошол жаштарга, жумуш орундарды түзсө элден, биз өзүбүздүн мамлекеттин мындай дээштигинде мисалы үйгө жасайбыз деп оюмдамын. Швейцария бар, Гонконг, Сингапур бар, алардан эчтеке жок мамлекеттер. Нефть, газ болбой, мына карабайсың Россия деңгээлде жетиштирди. Ошон үчүн бизде да нефть жок. Ошон үчүн бул биз үчүн жакшы. Интервью алдында өлкөнүн биринчи вице-премьери айдоочунун кызматын колдонбойт экен деген маалыматка туш болгон элем бул туурасында кийинкилерди билдирди. 90% алсак биз Бишкек шаарында менин жумушум. Анан машинеге отурсам 2-3 жыл отурушум машинеге. Ошон үчүн бир айдоочун кармаган мен смысл деп жок деп койгондо. Эмне кылат ал? Мына 8 сааттын рабочий күн болсо 7 саат жөн эле отурганда эмне кылат? Керек болсо мен өзүм отурам, мына машинем турат, өзүм айдайм, эч кандай проблема жок. Каарманыбыз үй бүлөлүү 5 баланын атасы. Менин 5 балдарым бар, 3 иштеп атат, чоңой. 2 мектепте окуйт. Улуу кызым болсо чет мамлекетте Лондондо иштеп атат, банкта. Кичүү уулум Алматыда бизнес жасайт, бир чоң фирмада иштейт. Үчүн кызым азыр банкка деңгээлде иштеп атат. Мен өзүм ички каалоорум, үмүтүм ушу алар такшылап тарбия алып чет мамлекетке кийин келип Кыргызстанда иштеш керек.
Сиздин өзүңүздүн ысымыңызды Жомарт Бүкөнбаевдин атынан улам коюп калыштырат. А өзүңүз чыгармачылыкка жакын адамсызбы? Жок, мен физикмин, физик лирик айтып атат. Мен физик лирик эмес. Бирок туура ошол Жомарт Бүкөнбаевдин атын мага беришти. Убакыт болсо мен китептерди жакшы көрөм, окуйм. Отпуск кичине болсо да мен ошол жакшы китептерди алып ушунча отпускка барып окуйм. Жубайыңызга үч кайта толуп кетсеңиз кандай киши, ким болуп иштейт? Ал өзү экономист, өзү анда институт народного хозяйства имени Плеханова Москвада бүткөн. Экономист, бирге да иштеген, азыр болсо балдарды тарбиялайт. Сылык сыпа атмосферада башталган маегибиз ошол эле калыпта аяктады. Каарманыбыздын тили орусча чыгып, кыргыз тилин үйрөнүүгө мүмкүнчүлүгү аз болсо да, кээ бир аткаминерлерге салыштырмалуу, таза кыргыз тилинде сүйлөгөнү менен көпчүлүктүн сыйына арзуучудай.